Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, урматтуу эли журт. Бардыгыбызга жана сиздерге биздерге Аллахтын аманчылыгы, тынччылыгы болсун. Дайыма тынч, курсанчылык, бактылуу жашоону Кудай Таалам бардыгыбызга насип кылган болсун. Биз Кайрымдуу Бол коомдук фонду мына пандемия карантинден бери жакшы жумуш болбой, эми Кудайым буйрса жумушту баштадык. Biz magazin тууралуу азыр сиздерге маалымат берип кетели. Бул магазинибизде Аллах разы болсун. Бизге ушул дайыма магазиндер бекер берилип келет. Ошонун бирөөсү, бирок орундар тар болуп жүргөнүнө байланыштуу. Азыр ушул мекемеде подвалда эң чоң 4 комната десек болот. 4 комнаталуу бөлмөнү бир тууганыбыз Аллахтын ыраазычылыгы үчүн бизге берди. Аллах разы болсун. Бирок ал менин атымды айтпагыла, менин атымды чыгарбагыла деп көптөн көп айтып келет. Эми негизи ошол бир тууганыбызга терең ыраазычылык, бардыңыздар, дуа кылыңыздар ошол бир тууганыбызга. Мына бул мекемебиз азыр жылганбыз, Турусбекова Бакамбаева кесилишинде жайгашканбыз. Ошо кесилиштен бир аз өйдөрөөк келсеңиздер, ушул мекемени табасыздар буюрса. Мына азыр мен сиздерди тааныштырып кетейин. Бисмилла дегенде, мына негизи ушул подвал. Анан биздин эң мындай сүйүнтө турган нерсе бизге ардак грамота менен сыйланганбыз. Кайрымдуу Бол фонду Улукбек Кочкоров мына Кыргыз Республикасынын эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлиги сыйлаган. Аларга да терең ыраазычылык, ушу биздин кичине кызматыбыздагы көңүлгө алып сыйлап койгонуна терең ыраазычылык. Мына бул жакта ар кайсы тараптан бизге кийимдер келет, дагы деле келүүдө. Мына сиздер көрүп аткан моногу бут кийимдер жакында эле Алматы шаарынан келди. Алматы шаарынан ошо бир 3-4 базарда иштеген мекендештерибиз, анан дагы бир тууганыбыз ошол жамаат деп эле айтып кой деди. Ошол Алматыдагы жамаат негизгиси. Ушул бут кийимдерди берди. Мына женский, мужской, жаңы бардыгы, мына зимний бардыгы. Анан менен биргеликте эң жакшы сапаттагы мына спортивкалар. Бардыгы этикеткасы менен мында бир 10га жакын түрү бар экен. Мына бардыгыңыздар келип ушул жерден ошо биздин шарт боюнча кийип кетсеңиздер болот. Мына спортивкалар бүттүгү жаңы, бүт этикеткасы менен. Онда зимний курткалар бар. Мына спортивканы алсак, мына бүттүгү шым менен сон спортивкаларына. Материал да сон. Мыносуну көрсөтсөк, мына деле аппак сон жарашкан кийимдер, материал да сон экен. Мына шым менен бүт бары эле ошондой, бүт бары шым менен комплегинен. Мына курткалар дагы капшону менен калың курткалар. Кудай Таалам ушул иштеп аткан мекендештерибиздин ишине ийгилик болсун. Ана мына куклалар келди. Бул куклалар ушу Москвадан келди болуш керек. Биз деле кийим көп келгенден кайсы немесини билбей калдык. Келип балдарыңызга кукла алып кетиңиздер. Ана мына бут кийимден келип алып кетсеңиздер болот. Биз эми ушул бир эмеде чогултуп бир чакырайлы деп атабыз. Буюрса, ага чейин эле келип кетип атат. 4-5тен болуп кетип атышат. Мына көрдүңүздөрбү жылуулугу. Кышкы бут кийимдер, бул дагы мына бул деле мына начос менен жылуу бут кийимдер мына. Булар болсо женскийлер экен. Мына аляскалар, сонун аляскалар экен.
ушулардын баардыгы кыйналып жаткан мекендештер үчүн. Бул ошол Алматыдан келген жана айтып аткан спартакаларыбыз, бул калгандылардын ичинде илингендери бул. Анан кече Сургуттан келди. Мынау женский шымдар. Бул женский шымдарда толтура мына чоң кичинеси болуп, толтура шымдар бар. Калың азыркы кышкы шымдар. Мыналарына сон жаш балдарга. Буюрса, булардын баардыгы берилет. Ана мына Кореядан келген мына 3 блок носки берилиптир. 3 блок носки. Мында да толтура носки. Кудайым буюрса, булардын баардыгыны беребиз ушу муктаж адамдарга. Биздин муктаж адамдар негизи жалпы саны бизге катталгандар бир 6000ге жетип калган болчу. 6000ге жетип калган болчу. Анан дагы деле чалып биз муктажбыз, кыйналып атабыз деген мекендештерибиз көп. Мына биз Кудайым буюрса ишке кириштик. Мынау экранда мен өзүм телефон номерим калтырып кетем. Магазинди мен карайм. Мага чалып келе турганыңыздар келесиздер. Кимиңиздер кайрымдуулук кылып берем десеңиздер дагы чалсаңыздар, Кудайым буюрса тосуп алабыз. Анан мында бул жак бөлмө биздин складыбыз. Бул жакта дагы ошол калган кийимдер бар. Анан мужской бөлмө кылайлы деп атабыз бул жактан. Анан бул жак женский деп бөлүнөт. Мында жаш балдардын кийимдери мына. Бул жак болсо ошо аялдарга тиешелүү көйнөк кийимдер. Дагы бир кошумчалап кетүүчү нерсе, мына коляскалар кирген бизге. Эгиз балдардын же кыздардын коляскалары. Кимиңиздер ушул эгиз коляскага муктаж болсоңуздар, бизде турат. Бүт баары жакшы состояние. Анан кийин мына бир балага коляска. Бул да ушу Москва тараптан келди. Кудайым буюрса, бул коляскадагы жигиттер чоңойду. Бир элдин керегине жараган жигиттерден болсун. Кудай таалам ден соолук, ыйман, узун өмүр берсин. Ушул коляскада чоңойгон жигиттерге. Жана ушул коляскалар башка бир туугандарыбызга кызмат кылууну насип кылсын, сынбай, этпей дегендей. Мына келиңиздер, кимиңиздер ушуларга муктаж болгон болсоңуздар, келиңиздер. Биздин магазинде турат. Келесиздер, документтерди көрсөтөсүздөр, алып кете бересиздер. Бекер бере беребиз. Мына ушундай чоң бекемени бекер бирөө Аллахтын ыраазычылыгы үчүн берди бизге. Аллахым кабыл кылсын, бардыгыбыздын кылган жакшылыгыбызды чогуу канча кимибиз ушу чын көңүлдөн аракет кылып аткан болсок, Аллахым кабыл кылган болсун. Аллах Таала айтат: "Астагфируллах фама я'мал мисқала зарратин хайран яра." Кайсы бириңер силердин бир мискал учуп жүргөн кыпынчалык жакшылык кылсаңар, анын жакшылыгын көрөсүңөр дейт. "Ва ма я'мал мисқала зарратин шарран яра." Кайсы бириңер силер жамандык кыла турган болсоңор, ошо кыпынчалык жамандык кылсаңар дагы анын жамандыгын көрөсүңөр дейт. Кудай Таалам бардыгыбызды жакшылык кылып, ошо жакшы сооптордон насип кылган болсун. Мына ушу биздер биргеликте ушундай өтө жакшы сүйүнүчтүү иштер болуп атат. Муну ар бир алып кеткен адам батасын берип, сүйүнүп алып кеткенини биз көзүбүздөн көрүп, ошолорго күбө болуп, аябай кубануу менен биз ушул жумушту аткарып келебиз. Аллах ыраазы болсун бардыгыңыздардан.